Бүгүн буюрса куштун түлөгү башталды, урматтуу достор. Түлөккө отурду. Түлөккө отурду дегени бул могу жүндөрүн баардыгын таштайт эми, балапандын жүндөрүн. Анан көк цветке айланат. Көк кушка айланат, чоңго айланат. Булар жанагы жапайы жашоодо жашаганда ургаачысы биринчи түлөйт. Тукум басып жаткан кезде эркеги охота кылат дагы, анан балапандары чыккандан кийин уже эркеги жатат, ургаачысы охота кылат, эркеги түлөйт да. Ошентип көк цветке өтүшөт. А түлөп аткан маалда буга көп нагрузка кереги жок. Бул толо май болуш керек, жүндөр оңой түшүш үчүнчү. Ошон үчүн бүгүн былчылдатып тойдурдук. Бүгүндөн баштап болду. Эч кандай тренировка, эч кандай колго алуу болбойт. Эртең могул жерге кичинекей капас кылып берем, ошонун ичинде жапайы болуп кетет эми. 4 айдан кийин жолугабыз.